Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Эң алгач Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга саламдар болсун деп сөзүмдү баштаймын. Урматтуу бир туугандарым. Аллах Таала мени сүйөбү деген суроону өзүңүздөргө берип көрдүңүздөр беле? Аллах Таала Куранда кандай адамдарды сүйөрү жөнүндө 3-4 аят бар. Ошол аяттар жөнүндө мен сиздерге кабар берип кетейин. Эң биринчи аятта келет. Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах. Айткы, Мухаммад, эгерде силер Аллах Тааланы сүйсөңөр, мени ээрчигиле, ошондо Аллах силерди сүйөт деп айткын дейт. Демек, биз канчалык деңгээлде пайгамбарыбызды ээрчип жатабыз? Канчалык деңгээлде пайгамбарыбыздын бизге көрсөткөн жолун туура аткарып жатабыз деген суроо. Бул суроону дагы өзүңүздөргө берип көрүңүздөр. Андан кийинки аятта Аллах Таала айтат: Инналлаха юхиббул мутаваккилин. Кудай Таалага тобокел кылуучуларды Аллах Таала, Кудай Таалам өзү сүйөт дейт. Демек, биз Кудай Таалага тобокел кылып, Кудайга ишенип атабызбы же бир көз ачыктын айтканына ишенип атабызбы? Же болбосо гороскопко ишенип атабызбы? Кыргызда сөз бар. Ойчулдун ою бүткөнчө тобокелчинин иши бүтүптүр деген сөз бар. Демек, Кудай Таалам тобокелчиликти дагы сүйөт экен, жакшы көрөт экен. Бир гана Аллах Таалага тобокел кылыш керек экен. Бирок тобокел кылат десе эле тобокел деп туруп тоодон өзүбүздү ыргытып эмес, Кудай Таалама жага турган иштерде Кудайдын буйруганы болот деп биз аракет кыла беришибиз керек. Андан кийинки аятта айтат: Валлаха юхиббус сабирин. Кудай Таалам сабырдууларды жакшы көрөт дейт. Демек, биз канчалык деңгээлде Кудай Тааламдын бизге берген тагдырына сабыр кылып, кээ бир кыйынчылыктарына сабыр кылып жатабыз? Ошону дагы бир ойлонуп көрбөйлүбү? Демек, Кудай Тааламдан келген кыйынчылыктарга, Кудай Тааламдын тарабынан берилген балээлерге сабыр кылуу дагы бул Кудай Тааламдын сүйөт деген белгиси экен, туугандар. Андан кийинки аятта Кудай Таалам айтат: Валлаху юхиббул мукситин. Аллах Таала адилеттүүлөрдү сүйөт дейт. Эми адилет дегенде кандай? Адилет дегенде баардык жерде адилеттүүлүк. Элдер менен болгон мамиледе, үй бүлөдө, балдардын ортосунда, жора жолдоштордун арасында, жумушта, кол астыбыздагылардын арасында, кыскасы, баардык жерде биз адилеттүүлүккө көңүл бурушубуз керек. Адилеттүүлөрдү Кудай Таалам сүйөт. Пайгамбар да айтат, жок дегенде силер балдарыңардын арасында дагы адилеттүүлүк кылгыла дейт. Мисалы, бир балаңды чекесинен өөп кучактап, бирөөсүн мынтип эле койсоң, балдардын арасында бири-бирине жек көрүүнү пайда кылып коюшубуз мүмкүн. Ушул адилетсиздик себептүү. Атам мага караганда тигини жакшы көрөт, мени жек көрөт деген бир ойлор калышы мүмкүн, туугандар. Андан кийин Кудай Таалам айтат: Инналлаха юхиббут таввабина ва юхиббул мутатаххирин деген аят бар. Демек, Аллах Таала тобо кылуучуларды жана күнөөдөн, кирден өзүн тазарткандарды Аллах Таала сүйөт дейт. Демек, биз сырткы көрүнүшүбүзгө кандай аракет кылсак, көңүл бөлсөк, ички көрүнүшүбүзгө дагы ошондой мамиле кылышыбыз керек. Ичибизди дагы тазартышыбыз керек экен күнөөлөрдөн. Айрыкча биз истигфарды көп айта турган болсок, биздин нафсибизди, ичибизди ошону менен тазартсак болот экен. Алла ыраазы болсун. Ушул нерселерге көңүл буруп, ушуну аткарууну Кудай Таалам баарыбызга насип этсин.